Экинчи бөлүм. Zamanды çark aylandıra tegiretip, kalayıkты muğunta karmap bileşken bilermanдар baş kötürüşkön adamdı saydın taşınday avaka ırgıtşat. Жазага тартылып келишкендер көп, бирок ошолор оңойлук менен азаптан бошонуп кетишпейт. Мында желкеге койгулатып келмей бар, кетмек жок. Түрмөнү жакында эле теше качкан күнөөкөрлөрдүн бир да бирөө кармалбаптыр. Ошолор желдеттерди сызга отургузуп кеткенине мырзалар катуу намыстанышып калышса керек. Ошондон кийин башкаруучулар камактагыларга каарланат. Башкесерлер саясий күнөөкөрлөрдү аңдышат. Кыйын кезең, тынчтык жок. Төрөлөр төкөрлөшкөнүн соо коёр түрлөрү көрүнбөйт. Эл таалайын талашкан кишилерге капилеттен жол таба коюу кыйын. Аны өздөрү да сезишет. Бирок жагдай ошондой болсо да, алар төрөлөргө кошомат кылып бөйпөңдөр эмес. Бийлик колунда турган мырзалар темирден чеп жасап, дайым сактанышса да, калк үчүн баштарын тигип коюп, өлүмдөн коркпой аларга тик багып каршы күрөшкөн кызыл каармандар камакта жатышса деле сырттан кабарсыз калышпады. Шакир жашырып келген катты, китепти абдан этияттык менен сыртка чыгышканда таап алышар деп дубалдын белгилүү бир жерине катып кетер эле. Ошондой жашыруун кагаздын бирин таап алды менен Климов алышты. Жолдоштор, падышанын төрөлөрү жерлердеги революциянын толкунун тумчуктуруп басууга кутургандай киреше башташты. Караңгы калкты азаттыкка чыгаруу үчүн жандарын аяшпай көрөшкөн революциячыл коммунисттерди башкесерлер өлүм жазасына тартып жатышат. Аларга адам көрбөгөн кордуктарды көрсөтүүдө. Караандай жала менен кармалгандар түрмөлөргө батпай баратканы бардык элге маалым болуптур. Пудовкинди ажалдан алып калган жумушчулар. Кимде ким падышалык бийликтин ойрон болушун көздөсө, аны мырзалар канчалык кыйнашса да, ал өз келечегин эсинен эч качан чыгарбасын. Дал ушул мезгилде силер күч кубатыңарды бириктирүүңөр зарыл. Шакир бул катты дайындуу тешикке койгонуна 5-6 күн болсо керек. Күнөөкөрлөр шимшип жүргөн желдеттерди жазгырып ала алышпай коюшкан эле. Түрмөдөгүлөрдүн дайындууларынан сыртка чыга калганда курган чал баягы ордунда дегендей жаңдап калат. Кагазды ыгын таап алуу кыйын болгондо, камакта отургандардын баары акылдашып, ошол кагазды ыгын таап алууну Иликин менен Филипенкага тапшырышкан. Туткундар камерадан короого чыгарылганда, алар daarаткананын артындагы дубалдын тешигинен жанагы билдирүүнү таап алышкан. Түрмөдө иш кызмак болду. Желдеттер кылычтарын, тапанчаларын, мылтыктарын колдорунан түшүрүшпөй акмалап жүрүшөт. Туткундар ошончолук кыйынчылыкка карашпастан түрмөдөгүлөрдүн арасына революционерлердин бирдиктүү жашыруун комитетин түзүүгө аябай мыктап киришишти. Бул революциялык жалынды жалбырттатууга демилгечи болгондор каныккан коммунисттер Климов, Егорыч, таап алды, Иликин жана Филипенко эле. Буларды ушул аттары менен желдеттер далилдешип кармаша алышпай, шаардан издешип убара болуп жүрөт. Билермандар өздөрүнө карматпай жүргөн кишилер ушуларбы же башкаларбы, ошонун чын төгүнүн анык билиш элек. Аларга аны билүү да кыйын болгон. Ташкент түрмөсүндөгү социал-демократтардын баш кошкон тобунун комитетине эсерлер да кылт этип кирип ала коюшуптур. Алар улам бара-бара иштен кара ниетти кылышып, ишти бүлдүрүүгө киришишкен. Кара сакал киши Алымжан эле. Балта жоголгондо ошол колдуу болду дешип ага айгак болушуп, желдеттерди анын артынан сая түшүрүп издете башташты. Комитеттин белдүү мүчөлөрү душман каш менен кабактын ортосунда экен дешип, большевиктер акырындык менен эсерлерден кол үзүүгө аракеттенишет. Күнөөкөрлөр өтө бекем болушту. Анан келечектеги өз максаттарын жүзөөгө ашырууга бирдиктүү киришкенде иш кызуулап узарды. Азап чеккен жай күнөөкөрлөр саясий туткундарга кошулганда, алар душмандын аңдыганына, катуу кыстаганына карашпай, революциянын жалынын түрмөдө тутандыра беришип, кызыл шумкарлар менен бирге кайраттанышып, көөдөндөрүн зулумдардын кордугуна тосуудан жазганышпады.
1908-жыл. Ызгаардуу кышты жаркыраган сулуу жаз серпе быргытып, толукшуп жаңырган айды тосуп алган. Азиянын мээ кайнаткан ысык аптабы жан жаныбарлардын денесин каарып куйкалайт. Суудан калган өсүмдүктөрдүн жалбырактары ысыктын илебине бүрүшүп, кара кочкул тартып жабыгат. Тинтүүгө, кугунтуктоого көнгөн полициялар мээ кайнаткан ысыкта акак ташып, кара чымындай өрүп жүрүшөт. Шаардын ичине азезилдер азап менен кайгыны себелеп жибергендей, аердеги туруктуу жай адамдардын кабактары салыңкы. Кыязы ушуларда запкы көрүшсө керек. Турмуштун оор запкысын тартышкандар кыйкырышат. Мырзалар, бизге окшогондорго жакында тузу жок карандай суу шыкашар. Абакта камыгып жаткан кайран берендердин шорун кайнатып шишитип жиберишкен имиш. Ушундай дейт деген көчөдөгү сөздөн адамдын мээси ачыйт. Камералардын ичи үп болгондуктан күнөөкөрлөрдүн өңдөрү керсары. Камоодо отургандардын бүткөн бойлоруна муздак кара тер мончоктоп акканда чабалакташат. Бошко дуулдап өткөн көңүлсүз июль айынын кыска түндөрүнүн биринде капаста тумчугушуп жаткан күнөөкөрлөр жашыруун акылдашып жатышты. Өтүп жаткан күндөр, айлар, жылдар кайдан түгөнсүн? Биздин өмүр четинен кемип өтө берүүдө. Россияда падышанын түрмөсү көп. Жакшылыктан жамандык бизге жакын болгон кез экен. Эгер биздин социал-демократ экенибиз анык болсо, анда биз мыкаачылардын кордугуна моюн сунбообуз керек. Түркістандын түрмөлөрүндө биздин жолдошторубуз бар. Ошол эч кабарсыз жүргөн туткундарды биз эстебесек, алардын көргөн күнү кандай болот? Азыр мына ошол маселени орой чарай отуруп акылдашалы. Кана жолдоштор, бул жөнүндө кимдин кандай пикири болор экен? Климовдун ойноктогон курч көгүлтүр көзү тегерегиндегилерди бир сыйра кыдырып чыкты. Түн ортосу эчак ооп кетсе керек, кароолчуларда дарексиз. Күн кулакты тундуруп катуу күркүрөгөн сайын кара нөшөр эшикке чаба жаап турат. Сакчылар көз ачырбаган жаагынан корголошуп, камераларга окчунурактан көз болушканы акылдашып жаткан туткундарга оңтойлуу болду. Буларга кеңеше баштаган тиги киши чыдамсыздык менен сырдаштарынан жооп күтүп, өзүнчө тынчсызданат. Жан кулактын учунда. Жоо буларды жакалап турганын билишет. Мындай тар убакта шыбырашып сүйлөөдөн башка арга жок. Булар кеңеше баштаганда жаан аларга жан тарткандай катуулап, тим эле көз ачырбай карайлатып төктү. Жеке эле ушул Ташкент шаарындагы кишилерге революциянын уругун чачкан менен иш бүтпөсү анык. Наманган, Ош жана башка шаарлардагы түрмөлөрдө жатышкан социал-демократтар менен биз байланышта болуубуз өтө эле зарыл. Бириккен комитеттин мүчөсү жолдош Климов бул маселени эң туура козгоду. Кандай гана болбосун, эң жок дегенде биздин каныккан кишинин бирин ошол жактарга жиберүү абдан керек экендиги талашсыз. Кана кимди жиберели? Аякка биздин кимибизге жол таап барууга болот. Кеп мына ошондо, деди Иликен тигил экинчи жолу дагы сүйлөп бүткөн Климовдун оюн кубаттай. Камеранын ичине бир паска тынчтык каалгып өкүм сүрө калды эле, сырттагы кара нөшөр күчөгөндөн күчөдү. Аяктагыларга барууга кимибиз болсо да дилгирбиз го. Бирок мырзаларды кантип жазгырыш керек? Кеп ошондо, андан көрө ошо жөнүндө кеңешсек дейм, деди таап алды. Түркістандын бардык жерлериндеги түрмөлөрүндө бизге тилектеш бир боорлор бар экени белгилүү. Жолдоштор, эң оболу биз ошолор менен байланышты чыңай турган биздин өкүлдү чектейли, деди Филипенко. Туура, мен да ошону айтмак элем. Төрөлөрдүн качан болсо акмалаганы калмак беле, деп Иликен албеттүү денеси менен темир эшиктин тешигин далдалай койду. Үнү коңур Бороберге сөздүн кезеги келе калган. Бул да белдүү азаматтын бири эле. Бу ишке жарар биздин арабызда бир гана киши бар, деди ал. Кимди көрсөтмөксүң? Деп Климов акырын гана мойнун созгондо, ал минтип шыбырады. Албетте, Саша да. Ооба. Таап айттың, туура. Аякка которуулууга мунун тапкан себебинен мырзалар эч качан шек алышпайт. Анткени бул өз элиме жакын барам дээр, деди Боробер. Акырын,
dedi Ilikin ağa kolun жазгап. Дарек жок, куроо жымжырт. Буларга ызырынган сакчыларды кара нөшөр камап койгон. Жолдоштор, Саша бириккен комитеттин белдүү кишисинин бири. Мындан бөлөк бул милдетти аткарар ылайыктуу ким бар? Сунуш боюнча байланыш жасоого жолдош Пудовкин чектелсин, dedi Климов. Каршы жок чыгар? Жок, деген үндөр акырын чыкты. Таабалдыны сапарлаш достору, жолдоштору Саша деп эркелетип чакырышчу. Желдеттер мындай учурларда кулактарын түрүп канчалык аңдышып тыңшашса да, бул кызыл шумкарлар түрмөдө жүрүшүп тымызын өз иштерин бүтүрө беришчү. Булардын чектешкен зарыл жумуштары качан оңунан чыкканда гана сак мырзалар кеч билип калышып, өкүнгөндөрүнүн өз баштарын муштап өтө кейишер эле. Учуру өткөн соң булар бири-бирин өз иштеринен каргашып, жөн болушмай өздөрүнүн каадасы. Ошентип таабалды революциянын жалынын караңгы өрөөндөргө чачмак болду. Анын бул үмүтү ордунан чыгар бекен. Таабалдыга тагылган милдеттин мааниси зор жана оор. Анын үстүнө убакыт да тар, алдыдагы өмүр жолу да татаал. Төрөлөр мунун жолуна темирден чеп куруп коюшуптур. Буга окшогон белгилүү болгон күнөөкөрдү такыйт турушат. Касташкан жоо мындай кыйын кезде оңойлук менен жазгыртар көрүнбөйт. Таабалды өзү да жана саналаш тилеги бирге жолдоштору деле анын которулуусу жөнүндө саат сайын ойлонушат. Бирок эч бир жылчык чыгар көрүнбөдү. Азезилдерди бир айла таап жазгырып алды. Мырзаларды соксойтуп сызга отургузуп кетүү үчүн күн мурунтан табылган жолдун баары туюк экен. Булар эң акырында Түркстандын бардык жерлериндеги түрмөдөгүлөр менен байланыш жасоого бирден бир жалгыз жол барын ойлоп табышты. Сырдарьянын улуу даражалуу урматтуу генерал-губернаторуна. Ташкент түрмөсүндөгү кылмышкер Таабалды Жуке уулунан арыз. Урматтуу таксыр, сиздин улуу даражаңызга кимдер баш ийбесин? Ырайымдуу сизге аргасыздан кайрылууга мен мажбур болдум. Мени козголоң чыгарууга аракет кылган красноводскилик Мешан Александр Александрович Пудовкин дешип, дарга асууга өкүм чыгарышкан. Мен ошондо таксыр сизге даттанууга аргасыз болгомун. Сиз тараптан болгон ырайымга жараша мен ажалдан калсам, ага карабастан менин мойнума 15 жылды илишти. Мен жети суулук караңгы кыргыз тукумунан Жуке уулу Табалды болсом, анан кандайча Пудовкин дешип мени айыпташат. Кандайдыр бир көзгө көрүнбөгөн, колго түшпөгөн революционер Пудовкиндин ордуна мен камыгып түрмөдө жатам. Деподо жана темир жолчулардын мастерскойунда бирге иштешкен кишилер дайыма мени Александр Александрович Пудовкин деп чакырышчу. Мен анда кателиши келем. Мына эми ошонун азабын тартып жүрөм. Мен деле бу шаардан акталар эмесмин. Жамандык болсо эле баягы мени кармашып каралашат. Менин ал абалымды эске алсаңыз да, Ош же Наманган өрөөнүндөгү түрмөлөргө которулууга мага уруксат бериңизди. Урматтуу таксыр, мен сизден өтө төмөнчүлүк менен өтүнөр элем. Арыз ээси Таабалды Жуке уулу 8 июль 1908 жыл. Таабалдыда терең сырдуу ой бар. Ош же Наманган абактарына кокус анын иши оңунан чыгып которулуп кете турган болсо, Фергана өрөөнүндөгү Скобелевский түрмөсү так 9 жолдун тоомунда. Анткени аякка которулган күнөөкөрлөр ошого түнөбөй өтпөсү белгилүү. Бул да илме кайып иш да. Непада жаза тайып генерал-губернатор Таабалдыга ырайым этип калса, анда ал ошондогу социал-демократтар менен тыгыз байланыш жасоо ага ыңгайлуу болмок. Бу ошондо учуп жетип, бириккен комитеттин мойнуна таккан ыйык милдетин орундаса, андагы камыгып жаткан кызыл шумкарларга революциянын жалыны жалбырттар эле го. Таабалдынын көздөгөн максаты ушул. Таабалды жана анын жолдоштору которуу жөнүндө губернатор таксырдын ырайымын күтүп калышты. Улуктардын кимисине ишин түшсө, алар кулкулдап алкымын черчет да турушат. Бу күндөрдө парасыз иш бүтпөйт.
Абийир менен адамгерчиликтин маанисине бийликтин башында турган чоңдор Кудай ургандай түшүнүшөт. Бирок өздөрү андай жаман нерсени ооз жүзүндө гана жек көрүшөт. Ал эми иш жүзүнө келгенде иштегендеринин баары теңирден тескери. Таабалдынын арызы генерал-губернатордун убактылуу иш жүргүзгөн жардамчысынын колуна тийген экен. Ал төрө аны Фергана түрмөсүнүн башкармасына түртө салыптыр. Арадан бир нече күн өткөн соң түрмөгө күнөөкөрлөр жык толуп кеткендиктен таабалдыны биякка алууга эч мүмкүнчүлүк жок деген так кесе үмүтсүз жооп таабалдыга тийди. Эми кантиш керек? Дагы кандай айла табууга болор экен? Булардын ушул жакшы ою ордунан чыкканда аяктагы революциялык ишти таабалды кирген дарыядай чалкытмак. Бир жылчыктын чети чыга калса эле желдеттер жан талашып аны дароо бүтөй коюшат. Өмүр жолун талашкандар карап жатышпай акыл табышса, митайымдар тез анын алдын торошот. Күнөөкөрлөр ан сайын тиге желмогуздарга өчөшүп кармашат. Губернатордон ырайым болбогон соң таабалды көздөгөн максатынан кантип түңүлүп мүңкүрөсүн. Бирок далай тизмектешкен ой анын көз алдынан чууруп өтөт. Таабалдынын денесине желдеттердин уутырмагы баткан баягы жаранын орду алигиче айык элек. Ошого да кайыл. Жалгыз гана көздөгөн максатына жетүүгө ал талпынып, ажалдан коркпой, кордуктан жазганбай, бей бечаранын таламын талашып, эркиндик үчүн төрөлөр менен кармашууда. Александр Александрович которулуу жөнүндө түрмөдө бирге жаткан жолдошторуна күндүр-түндүр далай акылдашкан. Көңүлсүз жай айлары жарышып өтө берсе да, таабалды үмүтүн үзбөдү. Анын көкүрөгүнө кайрадан дагы жаңы бир кызык ой пайда болду. Күз келген кезде Фергана жактагы абактардын бирине ыргытып таштоо тууралуу таабалды кайрадан генерал-губернаторго экинчи мертебе арыз жазып жиберди эле. Улуктан ага бул сапарда ырайым болбой, жок, аткез деген жооп келип колуна тийди. Арга канча иши оңунан чыкпаса да жалындуу күнөөкөрдүн көңүлү чөгүп, ындыны өчпөдү. Өчкө өч, кекке кек, касташкан өз касын алмак беле. Таабалды бу түрмөдөн козголбогон соң тымызын төрөлөргө чаң салганын күчөттү. Декабрь айынын суугу чыкылдап турган кез. Карыш баскандын тулку боюн караандай суу кайрып жиберет. Көчөгө чыккандар солкулдашат. Башына кийген топуларынын сыртынан жоолук менен таңып алышкан ташкенттиктер Кудайга арына алды го. Деле бала болуп башка жүн чыкканы мындай суукту көрө эле керек дешип чуулдашат. Артыкча ач, жылаңач, кембагалдар оокаттын айынан жумуш издешип, көчөдөн көчө кыдырганда караандай суук сай сөөктөрүн какшатат. Байлар, байбачалар буга окшогон оор кышты тоотушар түрлөрү жок. Алар нооту чепкенин ичинен сарала чапандарын кошо кийип, ошонун ичинен да кабат-кабат 5 манчан жүрүшөт. Бу мырзалар да чалкактап, көөдөндөрүн көтөрө, көздөрү көктү карайт. Заман бизди колдо деп бакылдашат. Ак сөөктөрдүн өз дөөлөтүнө чиренишер эби бар. Бийлик, укук кошолордун колунда экени рас. Ак сөөктөр менен карапайым букаралардын ошон үчүн кайнаса ганы кошулар эмес. Суук өпкөдөн өтүп аркырайт. Шаардык полициялык бөлүмдөн кирдеген ак көйнөкчөн, тытык, жаман кара 5 мантын желбеге жамынган чарчы бойлуу, кара тору, бети тоголок кишини 2 жандармерия дегдеңдетип айдап чыгышты. Тиги желдеттер калктын көзүнчө аны кордоп, кээде кой кулакка алышат. Кылмышкер барып турган жүрөктүү немеби айтор желдеттерден тилин тартпай сөгүнөт. Ан сайын берки айдап бараткандар ага ызырынышат. Бу кишинин бети башы айрык. Ал көчөдөгүлөргө "Мен чындыкты айтканыман ушуну көрдүм. О калайык, мени көргүлө" деп үнүнүн бардыгынча чаңырса, желдеттер баштарын чайкашып, каткырып калышканы таң каларлык. Бешараны абдан кыйнашыптыр. Оңбогурлар-ай, жок дегенде кийимин кийгизсе боло, ушу суукта тоңуп калат го. Ой, булар убалдан коркушпайт. Убал соопко карачулар кайда? Атагана тарман күн десеңчи. Кокуй, шортумшукту жеди. Кээлери ушинтип аячса, айрымдары табалап жатышат.
Жок, мындай немелер ушуну көрүшсүн. Eski düýneni gulatyp, жаңы düýne kurgular gelişet Hova desеň, bularga çala, topoloň çıgarışat. Köçödögüler toptoşup oşonun artынан erçidi. Jeldetler bu toptu jön jayına koydu. Atygül kebirölörü bul japa çekken kişini janday basışıp, "Saga kıyın boldu go, günöň gaýsy? Aybay kuşay" deşip, jakaların garmana toba keltirişet. Jeldetler kılmışkerdi türmöge tüz kuup tike aydap barbay, köçö gıdırtıp bara çykany kızık. Je uşunu baары körüşsün deşkenbi. Oşol wagtda Katya bir jaktan kelatkan. Al kokustan bu belgisiz kişini kordoşkonun Varvarinski köçösünөн gördü. Birok kılmışker aga taanyş emes. Oşensa da taap aldı, anın esine tüşe kaldı ele. Katya azap çekken adamdı ayap ketdi da oşonu erişip kelatkandardın arasına koşulup tiginin artынан akmalay bastı. Bu sayasi künökör imiş deşip arginden şıbıraşkanın Katya'nın kulağı çaldı. Al bilmeksen bolu aldı jakka ötüp avaylap karodu. Angıça salavattu bir kişi anın janına tez geldi da "Sen munu erçibey gayrak tart, bolbat" dep akırın ağa şıvırap özü jalt berip jok boldu. Katya oşol жерден bılk etken jok. Janagı kişinin karanın andan soň görбөdü. Ağa jolukkan adam Lebedev. Bayagı bizdin tuğan ele. Bir okumda janagı nemeni polisiyalar aydap türmönün janına jakındagan кезде oşonu erçip baratkandardın japırt kayra kaçıp kalışkanı Katyaga dana көрündü. Katya жаңы шаардын чок ортосуна жетип, эки жагын карамыш болду да анан майда бакал саткан кичине дүкөнчөгө токтоп, кыркма сакал, карыган бакалчы чалга тыйын берип, андан ийне, жип алып турду. Bir топ балдар, паранжы жамынган эки аял келип, аны муну сатып ала башташты. Katya koynundan 5-6 barak kagazды akırın жылдырып, çaldın kişmiş salıngan kavının kırına taştap, özü kılt berip kete verdi. Çal örük navat algan ayaldarga orup berүүгө kagaz tabalbay sıypalap tursa, kaptın kırınan gözüne kagaz uçuradı. Al oşonu şıp ala koyup meyiz orodu. Ta oşol uçurda jandarmeriya şirenke algany jatıp, janagı baraktarga gözü түшкөндө kıraakı jelmoguz şap ilip aldı. Ayaldar uzay ele gele. Al alardın artынан жетip, koldoruндагы orolgondordun julup alıp, özdөрүн erçitip bakalçı çalga geldi. Jandarmдар каарlanıp demite kolundagı kagazdарды bakalçının gözüne takaganda al "Ya Allah" dep toba keltirdi. Çuğunu uğuşup eki jaktan kişiler çurkap gelişti. Ayaldardın "O Kuday" degen geyişti ündörü çıgat. Bakalçı avuşka tootor emes. Аңча лакыян kızıl tumşuk polisiya gelip, çaldı çap koldan aldı ele, al bulkunup boşanıp, sal pal etek jengi kırılgan jol mata çepkenin çeşi ırgıtıp, berki eki jildetke julundu. Akmaktar! Bas jagыңды! Menin törümön görüm jakın! Me öltürgülü! Ak padışaga menin zalalım tiydibi? Igım çığımın tölöp jatam. Baldarımı bagalbay kuurap jürgöndө silerdin kordogonuңar öttü. "O ake, koyuңuz" deşti ağa argim tuş-tuştan. Ölörman avışka tilin tatkan jok, küçögöndөн küçödü. "Koybayım, mağa dese meni bışır bijesin. Bu kagazdарды mağa kim taştadı? Siler mağa asılbay oşonu karmasaňar bola. Aytkıla, bular mağa asılışpasın." Avışka çapanın jelbege jamınıp, bakal tükönçüsüne girip, kүйүккөн neme güçüldey başladı. Jeldetler köpçülükten daap ağa batına alışpay, kagazdı karmay geçti. Argim tigilerdin emni deşkenin suraşsa, al dükönünden başını sozup çıkarıp, toptoşkondurgon mınday dedi. "Men emneden korkom. Zaman uşu boydan tursa, Türkistanda jaşagan mendeylerge jakşılık bolbosu çen. O jurt, baş kötörgülö." "O ake, anday dep baleni başыңızga üyböňüz. Siz janagı жылан açıp baratkan günökörдү gördüňüzbü?" "Ova, аны da men bilem" deyt çal. "A emne deysiz? Al kim ele?" "Oy toboy, munu Kuday töbösünden urgan turabı?" "Ova, ak padışanın jarlygynda işim jok. Azattık, tengdik beybeçaraga berilsin degender başka kişiler. Muna munu okugula." Çal bir top kagazdı ankayıp turgandarga çaçıp jiberdi ele. Ar kimisi çaçılgan baraktardı talaşıp, jıynap alışıp üңülö tikteşti. Çal bakal satkan dükönün daroo jaba salıp,
Дайынсыз жоголгондо аерде тургандар дыркырап качты. Көрсө алар ошо кезде ар жактан атчан казактардын атырылтып келатканын көрүшкөн экен. Аттарын кара терге түшүргөн казак орустар жанагы абышканы колдон чыгарышканына абдан өкүнүшүп, далайга дейири ошол тейректегилерди таптеп кыйнап жүрүштү. Бакалчынын дүкөнүнүн кулпусун талкалап, ичин карашты эле, андан түк эчтеке табылган жок. Атүгүл ичиндеги майда барат буюмдарында сыйкырдуу чалы шыпырып кетиптир. Баарыдан ошонусуна айраң болушту. Желдеттер бир баракты жанына келе калган алибеттүү бир жигитке оку дегенсип жаңдады. Араб тамгасы менен жазылган кагазды тиги жигит шаар окуду. Түркстандын эзилген эмгекчилери, ырайымсыз ак падыша силердин каныңарды кактабай сорду. Падышанын баш кесерлери силердин таламыңарды талашып, азаттык үчүн күрөшкөн жумушчуларды камап, сүргөнгө айдап жатат. Сиздер тайманбай эркиндик үчүн жабыла күрөшкө чыккыла. Жоголсун ак падыша! Муну тигилерге колу менен жаңдап түшүндүрмүш болду эле. Алар падыша жоголсун деген сөздү угушканда тим эле жандары чыгып кете жаздады. Казак орустар дароо ошол тейректеги үйлөрдү курчап калышты. Полициялардын бирөө ошол баракты чоңдоруна көрсөтүүгө өлөр тирилерине карабай чаап кетти. Үйлөрдү тинтип жүргөн полицейскийлер ошо жердеги бир үйдөн кара сакал кишини дегдеңдетип сүйрөп чыгышып, аны адепки көргөн жандармерияга ушубу деп көрсөтүшсө, ал так ошонун өзү деп баягы чалга окшош кара сакал имамды карматты. Жаңылыш кармалган селдечен «Мен эмес!» деп зарлады. Желдеттер аны айдап кетип баратышканда бакал сатымыш болуп баракчалар тараткан Алымжан, Катя экөө буларды алыстан карап турушкан. Алымжан түрмөдөн бошонор менен өз ишин колго алган. Алымжан түрмөдөн чыккандан бери пайдасы тиер дегендей бапыйган сакалын алдырбай жүргөн. Жана желдеттерге кокус камаларда ал акырын жылт берип чыга берип, ошол замат дароо сакалын чач тарачка шыпырткан. Желдеттер жанараак жазгырып кете берген кара сакалчанды баягы түрмөдөн кеткен чалгада окшоштурушкан, бирок аны колдон чыгарышты. Так ошол күнү Катя менен Алымжан шаардан сыртка чыгып кетишти да Ташкенттин сыртындагы Лебедевке жана бөлөк жолдошторуна жолугушту. Мындан ары ага бул шаарда калууга эч мүмкүнчүлүк болбоду. Революциячыл комитеттин тапшыруусу менен Алымжан Фергана өрөөнүн көздөй тымызын жол тартты. Лебедев ошол күнү көчөдөн көчө кыдырып, түрмөгө барган кишинин ким экенин билүүнүн аракетинде болду. Кечээ күнү түрмөгө жаңы келген күнөөкөр түнү бою жөтөлүп, онтолоп жаны жай албай чыкты. Анын жаны кейигенде ботодой боздогону мындай турсун, төрөлөрдү каарланып сөгөт. Ал 41-чи камерадагыларга көк ала болгон денесин көрсөтүп шолоктойт. Бу күнөөкөрдүн зарын уккан адамдын зээни кейит. Мурдагылар анын дайынын билүүгө ынтызар болушту эле, бул киши өз кайгы касиретин жашырбай ортого төкмөк болду. Бир боорлор, мен көргөн күн курусун, жокчулуктун айына менин башыман далай мүшкүл күндөр өткөн. Жаш кезимен тартып пишпек, токмоктогу бай банаптардын отун суусун алдым, малын бактым. Ошолордун бирде бирөөнөн чекем тердеп аш ичип, үстүмө бүтүн кийим кийип жарыган жок элем. Алардан бошондум. Оокатым өтпөй карайлап калганыман дагы бирөөнөн малай болууну издеп жүрсөм, бир күнү эл арасын кыдырып барган соодагерге кезиктим. Ал өзү ушул Ташкенттик чоң көпөстүн бири экен. Ага жалдырап жай мааними айттым эле. Менин малымды айдашып Ташкентке бар. Балким мага кызматың жагар. Анда сенин байпагың макмал болот, деди. Мен эт бетимен кетип, көпөстүн 500дөн ашым коюн айдашып, жолдо ачкадыр токтур азап тарта бияка келдим. Көпөс эмне десе мен анын ою менен болдум. Убакыт зуулдап өттү. 2 жыл бою ал мага 5 тыйын бербестен жонума таш токуп жүрө бергенине чыдай албадым. Ага четин чыгарып камкууласам, ана мына дечү. Көрсө сүткор зулум менин момундугумду, караңгылыгымды билип кырыма чыгып алган тура. Митайымдын куу экенин сезип, жаным жалынга какталып, күйбөгөн жерим күл болду. Акымды дооласам, мен сени жыргатам дейт ал. Дагы эле мурдагысындай. Анын бул узак жомогун беркилер а дегенде жөн гана уга беришти. Анткени мунун кеби кызыксыз, супсак көрүнөт. Ошентсе да беркилерге угуш керек эле.
Ошентип сүткордон сокур тыйын өмбөсүнө көзүм жеткенден соң андан катуулап акымды доладым. Ал бир күнү чотун ары каккылап, бери каккылап, өз колуна келгенден берки менин жеген ичкенимди жадаганда Ферганага, Наманганга, Анжиянга өз менен кошо кой айдашып баргандагы менин жаткан жамбаш акыман өйдө эсептеди. Кыскасы мен андан акы алмак турсун кайра ага төлөмөр болуп чыктым. Tilimi tartpay anı menen aytışa kettim. Жол кереңе 5 сом ал дейт. Беркилер алдыртан бири-бирин тиктеше калышты. Жаңы келген күнөөкөр бир окумда башын тырмап оор күрсүнүп, анан шал тийген немедей былк этпей мелтирей түшкөндө, бер жакта отургандар анын жүзүнө алдыртан көз чаптырышты. Анан, деди Климов ага мойнун бура. Башыңан өткөндү узарта бер, бурадар, деди таап алды тигиге. Иликин башын чайкап жөн болду. Жаңы күнөөкөр кызуулап кобурай баштады. Мен эртеле өлгөн кишинин биримин дедим да, тилими тартпай көпөс менен уруша кеттим. Зулум мени урду деп көз көрүнө мага жала жаап, казык айдатып барып, менин жонуман бала калдырып, акымы бермек турсун кордоп үйүнөн кууп чыкты. Айлам канча, көчөдө каңгып басып калдым. Туулуп өскөн жериме кетейин десем, жанымда сокур тыйын жок. Үйдөн үй кыдырып кайыр сурап жан бактым. Ошентип куурап жүргөнүмдө бирөө "От арабага ишчи болуп кер, жүк ташы" деп айтканынан ошого кирдим. Андагы жумушчуларды мырзалар өз оюнча муунтуп кыскан экен. Баары нааразы боло башташыптыр. Ишчилер көкөрөктөрүн койгулашып, чоңдору менен кармаша кетишет. Атаңдын көрү, көрчү эрдиктерин. Мына эмесе деп мен ошолорго үйүр болдум. Кайсы жанымы аяйын, жакшы азаматтарга туш келген экенмин, ошолор мага аркы беркини үйрөтө башташты. Бийликке нааразылык тууралуу жазылган барактарды акырын калкка таратчу болдук. Барактарды ар кайсы жерге шып жабыштыра коюп, жылт берип кете берер элем. Ошону окушкан полициялар, жандармериялар алактап аркы терки буттары үзүлгөнчө чуркашат. Кырсыкты кайдан деп болбойт эмеспи? Акыры мени колго түшүрүшүп, саясий күнөөкөр катарында күнөөлөшүп камашты. Мына эми куурап силердин араңарга келдим. Азаттык, эзилген эл качан боштондукка чыгат? Кайда барса кедей кор. Бу кандай адилетсиздик? Филипенко бир паска башын ийкеп, саал-пал ойлонгонсуп туруп, тигил муңканган жаңы күнөөкөр жакка башын бура, андан акырын сурады. Ошо кагаздарды сага берген кишилерди сен өзүң көргөндүрсүң. Балким аты жөндөрү эсиңдедир. Жаңы күнөөкөр ордунан так түйүлө тура калып, каалганын ортоңку тешигинен кароолчуну карап койду да, анан колун жая шыбырап сүйлөдү. Жолдоштор, эл камын көргөн, бийликти жек көрүүчү андай кыйын кишилерди аз көрөсүң. Кокус алар чоңдордун чеңгелине илинсе, аларды аяшпайт. Анан кантип ошондой кишини мен көрмөгелем? Токто, сен ошолорго жок дегенде бир мертебе кездешпесең, анан кантип бийликке каршы кагаздарды тараттың? Жолдош, мына бу башбекерден жарылган эместир дейм. Алар менен кездешүүгө мага эч мүмкүндүк болбоду дедим го. Ал үшкүрүнө башын шылкыйтып, кичине ойлоно калды эле, жанындагылардын бир да бирөө түк унчугушкан жок. Бир аздан соң ал көзүн жашылдантып күлүмсүрөп сөзүн улады. Арман, Арман, бир эсептен силердин менден такып сураганыңардын да жөнү бар. Кашайган жаным жок дегенде ошолордун бирөөнө кездешсем эмне? Көзүм ачылмак экен. Биздин тууган Егорыч жана Пудовкин дегендер бар дешкенин чала моңол кулагым чалган. Куураган жаным ошолордун бирөөн көрсөм тилегиме жетет элем. Баары жабыла күлүп калышканда күнөөкөр ыңгайсыздана түштү окшойт. Кичине жыйрыла түшкөндө Филипенко аны жайкап мындай деди. Тууган, сенин көңүлүңө башка бир нерсе кетпесин. Оюңа жамандык алба. Биз сенин ошол кишилерге жолуга албай өкүттө калганыңа күлдүк. Кыязы сенде ачылбай бугуп жаткан далай кызык сыр бар көрүнөт. Бу киши жүрөктүү Эргулдун бири окшойт, деди таап алды кылмышкерди башы менен жаңдап көрсөтө. Эл камын ушундай мыкты кишилер ойлойт, деди бирөө көзүн кысып. Баса, сен аты жөнүң айтчы, деп таап алды ага жакында деле. Ал элпек кичпейил немече Айтор лепилдей кетти. Айланайындар,
Men деле силердей карыптын бири болом. Чыны мен сыр жашырган жокмун го. Менде кенедей арамдык жок. Бузукуну жек көрөм. Караңгылыгыман ушул күнгө туш келдим. Менин өз атым Ташболот. Атам Амандык деген киши. Ошол шорду чалдын өлү тирүүсүн биле албадым. Ушу 7 башты желмогуздар мени кантип соо койсун. Өлбөсөм түрмөдөн акыры бир күнү жарыкка чыгармын. Ошондо жанагы пайдалуу кишилерди таманым тешилгенче издейм. Кайда болсо ошолор үчүн барам. Ташболоттун үнү бир аз каргылдана түшкөнүн өзү сезген жок. Кара күчкөбү же анык элеби анын мууну бошоп, денеси калтырагандай болду. Тигилер аны эч этибар алышпады. Амандыктын уулу булардан көргөнүн, билгенин түк жашырар түрү жоктой көрүнгөн менен беркилер мелтиреп жөн болушканы кызык. Сыр алдырышпады. Булар өздөрү деле күнөөкөр эле го. Неге буга сырттарын салышат? Ташболотко ишенишпегени агада кандайдыр табышмактай сезилет. Катуу кыйналган Амандыктын уулунун шалдырабалы кетет. Мунун абалына тигилер карар эмес. Же ушулар да желдеттерге окшогон таш буурбу? Ал тытык кара бешмантын жамынды. Туткун болгонун эми жаңы сезгенсип, жер тиктеп кабак кашын чытып бүрүшүп жатат. Тегеректегилер андан көздөрүн айырбай тиктешсе, Ташболоттун көзү жумула калат. Бул киши далай кыйынчылыктарды көрсө да, кебетесине караганда тың көрүнөт. Жаңы туткун тигилерден көңүлү сууй түштүбү же чын эле азап чеккен. Айтор бечара немеби, деги бу өзүнүн жалгыздыгына ичинен күрсүнөт. Бир топко дейре дымы чыкпай үргөлөп калган Ташболот чоочуп селттей түштү. Ал үшкүрүп көзүн ушулады. Ээн жайкын жүргөн немедей эми ичинен сызыла муңканып, революциячыл ырлардан созду. Тиги сагалашкан кароолчуларды тоотуп коер эмес. Жанында отурган күнөөкөрлөр мунун революциячыл ырды созгонуна таң калышат. Куутумшук, алсыз, мажүрөө көрүнгөн Ташболот үнүн көтөрө чыгарып ан сайын күчөгөндөн күчөдү. Демейде желип жортуп жүргөн надзирательдер азыр дайынсыз. Анык кызык эми башталчудай көрүнөт. Ташболот арамзалык кылып жатабы же анык ак жүрөктүн өзүбү, аны дароо байкоо беркилерге кыйын да. Сен мындай ырды кайдан үйрөндүң? Деп Климов андан сурады. Туугандар, муну мен от арабанын жолунда жүргөнүмдө бирөөдөн үйрөнгөнмүн. Мага окшогондорго ушул ыр ылайык, кайгылуу, муңдуу жана кайрат берет. Мен муну дайыма көңүлүм чөккөндө гана чер жазуу үчүн созом. Кудай урсун, ошондо көңүлүм ачыла түшөт. От араба. Ал кездерде поезди от араба дешчү. Ташболот башын калжактатып, көзүнө кичине чолок жаш алып, анан кабагын ачып жадырап, бөйрөгүн таяна бир топко дейре акырын ырдады. Иликин ага, тууган, ар жагын узата түш десе, Ташболот колун ушалап, маңдайын муштап улутунат. Ай, кайсын айтайын, мен ушул ырды от арабачылардан үйрөнгөн элем. Чала билем. Силер ак падышага ишенбегиле, андан биздей байкуштарга жакшылык да, ырайым да болбойт. Ошого менин көзүм жетет. Азаттыкка чыкмайынча дээр эле бир жумушчу мага. Желмогуздар анын да түбүнө жетишсе керек. Ошол да дарексиз жоголду. Ой кайран киши, ай, андайлардын өмүрү кыска болот бейм. Табалды андан бирдеме сурачудай обдулуп келатканда Климов андан мурда оозунду. Сен ошонун да аты жөнүн билбейсиңби? Жок, мен ниттигем, ошол абдан жүрөктүү эр болчу. Ой, начальниктердин сазайын колуна берчи эле да. Берки күнөөкөрлөр бу азыр айтып отурган белгисиз кишинин кебетесин көз алдыларына келтиришкендей сал-пал ойлоно калышты. Кайдагы бир дайынсыз адамды мактаган Ташболотко ишенүү кыйын. Камеранын ичи жымжырт боло түшкөндө Филипенко эшик жакты тыңшады. Ал алдыртан табалдыга эми сурай бер дегенсип баш менен жаңдап билмексен боло тетире карады. Ташболот ага, сиз менден улуу көрүнөсүз. Далайды көрсөңүз керек. Бу сыртта кандай кабар бар? Өкмөттүн бийлиги жөнүндө калктын пейили кандай? Деп табалды чекмелегендей андан жай сурады эле. Ташболот анын жанына лып отура калып, таноосун дердеңдетип шыбырады. Иним, мени бузуку кишидей көрбөгүн. Менин башымы азыр алышса да чынымы айтып жатып өлөм. Карга карганын көзүн чокубайт. Бу заман сендей менен мендейлердики эмес го дейм. Балким андай эмес дээрсиң.
Могу шордуулар мында эмне камыгышып отурушат? Биздин түбүбүзгө жеткен чалкактаган улуктар. Ал салмактуу муштуму менен өзүнүн жоон санын муштап, жанын сабап таап алдыны ишендирүүгө киришти. Суу кимдики? Жер кимдики? Жер кимдин колунда? Баары ак сөөктөрдө. Мал да, алтын күмүш да ошолордо. Кана, мага сага беришкени. Окуй бизге какыраган таш, эшилген кумду беришкен. Эмне? Кедейлердин ырыскысына Алла Таала ошол керексиз чөлдү ыйгарган бекен. Адилетсиздик. Ат дегениң ай. Береги арба курган машкелер шимшип жүрүп мени түрмөгө уруп, кендирими кести да, болбогондо жумушчуларга баш көз болгон сонун кишилерге небак кошулуп кетет элем. Кантип эле ошондой эл камын көксөгөндөрдүн баарын желмогуз полициялар түн көтөрө камасын. Бу киши жөнүндө берки эски күнөөкөрлөр өздөрүнчө ар кандай ойго келишет. Менден булар неге сыр түйүнүн жашырат дегендей, тигил да өз көкүрөгүндө ойлонот. Ал берге келгенден бери аны менен эч ким сырдашкан жок. Ташболот шаардагы жумушчулардын ишканаларда кандай иштерди иштеп жаткандарын өзүнүн билишинче айтып өттү. Беркилердин бир да бирөө ии дебегенине ал өзү ыза болду. Адамдан адам шек санайт, ыргыткан сөөк өз башыма тибесин деп сак болот, деди ал өзүнчө. Ташболот бүкчүйүп жатып кулагын күнөөкөрлөргө тосту. Ошо маалда мунун көкүрөгү тунук, кулагы сак. Далай күндөрдү артка таштап, өмүрдүн эң орчундуу учурун эрксиздикке ээлеткен туткундарга тиги жаңы күнөөкөрдүн максатын билүү кыйын. Алмазардагы полициялык мекеменин жанында калк жайнап жүрүштү. Алардын уулдары, уландары камакта. Демейде бул мекеменин жанына кокусунан бара калышса, жаналгычтар тагушунда дешип кокуйлаган бойдон андан жалп берип кайра тартышчу эле. Мына эми баштарына иш түшкөндө ошону сагылашып жүрүшөт. Колго илингендерди ак карасына карабай полициялар дегдеңдетип абакты көздөй айдап келе беришет. Кутулгандар чанда. Элүү башы жаналгыч мекемеден чыкты да ошол тегеректе сагалашып тургандарга ыңгырана карап, анан жанындагы орус төрөнү аларга полициянын башчысын топко жаңдап көрсөтүп: "Тарагыла! Кимде ким ак падышага наалат келтирсе күнөөкөр болот. Анын амирине баш ийбесе көрөрү ушул. Силер балдарыңарды эмне үчүн Калков суусунун жээгиндеги тополоң чыгарууга аракет кылышкан жаман кишилердин арасына жибересиңер? Эми ошол шайтан баскан ээн баш балдарыңар өз жазаларын тартышсын. Силер андан көрө Азирети ак падышага каршы болгон бузукуларды көрсөтүп бергиле да өз башыңарды актагыла. Жамаат, кана кимиңер дейм? Ошондой ак жүрөк барбы? Жашырасыңарбы? Могу биз ким болобуз? Болду. Анда өз убалыңар өзүңөргө. Жүрүңүз төрөм. Казганактап турган калайык тигилерди жеп жиберчүдөй карап, амалсыздан туш-тушка тарашты. Кийинки кездерде буга окшогон окуялар шаарда үзүлбөй болуп тура турган. Анткени калаанын ар кайсы бурчтарында жашырын жыйындар, топтор көп болуп өткөн. Уландар ошондой жерге жазганбай барышып, андан ар кимдердин кызык сөздөрүн угушуп, ошондон белек катарында колдоруна жашырын кагаздарды ала келишип, аны бири-бирине тымызын таратчу. Элүү башчылар андай жерлерге барбай жүргүлө деп нечен мертебе кулактарына кумдай куюшкан менен анын кебине эч кимиси кулак какчу эмес. Ошондой учурда капыстан полицияларга, жандармерияларга кезиккендер темир торго түшчү эле. Колго түшкөндөр жөнүндө каңшар дүңктей түшкөндө байлар, байбаччалар, орус төрөлөрү андай акмактарга катуу жаза керек. Алар өздөрү өлө алышпай жүрүп өкмөткө каршы чыкканды ээрчишкенден айланышабы деп кыжырланышып табалашат. Томаяк уландар ан сайын күчөшүп, улуктарга октой тийген кишилер менен жумушчулардын тобуна тынбай барганын коюшпады. Алымжан деген чыкты дейт. Ошол пахта заводуна, ишканаларга жана май заводуна тымызын барып, жумушчуларды азгырат имиш. Аны неге кармашпайт? Баса ошол түрмөдөн качкан имиш деп ар кимдер өкүрүшсө, соодагерлер кошо каргап солкулдашат. Шаарда болгон шумдуктуу окуялардын баары түрмөдөгүлөргө кеч болсо да угулбай койбойт. Артыкча саясий жагынан айыпталган кишилер кулактарын түрүшөт, болгондун баарын бүт билишет.
Барган сайын калайык нааразы болгонун угушканда алар жыргап калышат. Түрмөдөгүлөрдүн күчтүү тобу Тавалды, Иликен, Филипенко, Климов булардын революционер экендиги өздөрүнө гана белгилүү. Аларга жакында кошулган Ташболот Амандык уулу барган сайын күчөдү. Ал кээде «Жоголсун байлар, букаралар жашасын!» деп надзиратель темир каалганын тешигинен шкалап турса деле андан жазганбай кыйкырат. Бул жоругу аз келгенсип ал кээде беркилерге «Силер кимден жазганасыңар? Эх коркоктор, ак падыша кимибизге ырайым кылмак эле. Баш көтөрүп азаттык үчүн күрөшкө чыксаңар боло. О, кайран караңгы Түркстан!» дегенде анын оозунан көк түтүн бурулдайт. Кай бир кездерде желдеттер Ташболотту боорго тепкилеп, желкеге койгулап айдап кетет. Амандыктын уулу суракка кеткенде беркилер өздөрүнчө жана эле анын өкмөттү ачык жамандаганын жана жүрүш турушу жөнүндө катуу ойлонушат. Анык өз киши болсо ал кандайча ачык чыгат. Неге төрөлөр ошонун айткандарын угуп билсе да билмексен болушат. Шаардагы кишилерден кимдер кармалбай калганын кайра-кайра сурап такый берген эмнесе? Күнөөкөрлөр эмнелер жөнүндө сүйлөшкөн ал эмне анча аңдыйт? Амандыков орус тилин суудай билген немекен? Кокустан анын сыры ачылып калды. Өзүнүн айтуусуна караганда Ташболот соодагердин колунда жаны жай албай тырмакчанын ичинде эзилип жүргөн бир шордуу экен. Анан кандайча ал китеп окуса буйдалбай шыр кетет. Саясий туткундар уламдан улам ошо күнөөкөрдөн күнөм санап шек ала башташты. Ал качан болсо камерадагылардын абалын билүүгө астыртан өтө көп аракет кылат. Түрмөнүн ашпозчусу балтаны жоготкондон кийин бат эле бир камерадан түнкүсүн дубалды тешип, андагылардын баары бүт качып кеткенин Ташболот билет экен. Төрөлөрдү мунун жек көргөнү чынбы же жалганбы? Мына ошол буларга белгисиз. Туткундарды камерадан эс алууга сыртка чыгарышканда Ташболот ар кайсы күнөөкөрлөрдүн жанына барып, оозуна эмне келсе ошону оттоп бабырай бермей адаты бар. Сен эмнеге айыпташты эле? Мен да сендеймин. Баса, өкмөт жөнүндө силер кандай кабар уга алдыңар? Силер жаткан камерада кимдер бар? Бөрк алдында бөрү бар көрүнөт. Амандык уулунун амал менен келген бакан ооздугу Тавалдыга азырынча саал бүдөмүк. Такык өзү сак экен. Ал бардык нерсеге киреше кетет. Ташболот келелектен мурда булар күнөөкөрлөрдүн арасында иш жүргүзүп келишкен эле. Ошонун кесепетинен революциялык ишти жүргүзүүгө чоң жолтоо болду. Ташболот камерадан чыгаар замат революционерлердин бириккен тобу ошонун тагдыры жөнүндө кеңеше башташкан. Жолдоштор, бул полициянын жашыруун кишисинин кыйынчылык менен бети ачылды. Эгер анын сыры ачылбаганда, ал биздин бүт ишти бүлдүрүп, далайыбыздын башыбызды жутмак. Ким билет? Ушу кездеги революциялык агымды матоо максатын көздөгөн падышалык желдеттер айлакер, шумдардан ылгап, атайы бизди дагы аныктоого аракет кылып жатышат. Балким ушу Ташболот так ошондой максат менен келген кишидир. Убакыттар, эгер биз оозунбасак, анда ошол шектүү киши ушу тургандарыбызды чалгы менен чөп чапкандай шыпыртат. Аңдоостон жылаан сыйпагандай болобуз. Кана, буу тууралуу кандай ой бар? Климов өз оюн беркилерге ушинтип кыскача баяндап жатканда, анын денесинен муздак кара тер чыпылдап чыкты. Себеби камеранын ичи адамдын деминен ысыган. Бир укмуштун башталарын сезгендей жүрөгү алеп-желеп. Опсуз кайраттуу кишинин караңгыда да көзү балбылдап оттой жанып турду. Кайрат, чыдамкайлык, эрдик анын жолдош жоролорун курчап алгандай сезилет. Баарынын көңүлдөрү чөкпөдү. Маселе эми ачык болду. Шайтандар буу Ташболотту биздин арабызга акыл менен жиберишип. Анын жоголсун улуктар дегени бизге тийген ок. Силердин араңарга тыңчы кирди деген кабарды Шакирчал аркылуу баягы күнү билдик эле. Эгер муну бу сапар аман куткарсак, ал тамашаны бизге көрсөтөт. Балким ушул кеткен бойдон ошол шум кайра бизге көрүнбөс. О, анда алар бизди сайдын ташындай ыргытат. Эгер тил алсаңар, аны мага тапшыргыла. Иликиндин түрү беркилерге айбаттуу көрүнөт. Ар намыстын белгиси анын жазы маңдайына даана жазыла калгандай сыяктуу. Тавалдынын чекесинин кан тамырлары бадырая түшкөн. Дагы кимдин кандай акылы бар? Деп Климов жолдошторун жал-жал тиктеди. Аны мага бергиле. Жок, Тавалды.
Sen bizge gereksin. Kokус sen bu sapar kolga түссөң, сага тишин кайрап, төрөлөр сенин каныңды жерге тамызышпайт. Sen korkpa жолдош Иликин. Саша, sen bizge gereksin dedim go, деп Филипенко акырын Табалдыны чыканагы менен угуп койду. Bir paska sozulgan тынчтыктан соң, анын тагдырын менин колума берүүңөрдү өтүнөм, dedi Баровер. Ошол учурда мунун кызыл чээдей жаш балдары көз алдына элестеп келе калганын жолдоштору сезди. Алар аны аяшкандай, мээримдүү жүздөрүн андан алышкан жок. Баровер жолдошторуна саал тарына түштү. Бул ишке ким чектелсе, ал өз өмүрүн революцияга курман кылат. А сенин кызыл чээдей балдарың бар. Ошого баягы эле азап тарта жүргөн мени кое бергиле, деп Табалды көшөрдү. Табалды катуулаганда бир паска эч кимиси унчукпай, аны аяшкансып жабыла тиктешет. Эр жүрөк азамат жолдошторунун өмүрүн душманга кор кылбоону ойлонот. А Саша, сага жан керек эмеспи? Dedi Баровер. Жок, сенин өмүрүң бизге кымбат, жолдош Пудовкин. Мен революциянын наамынан суранам. Болбойт. Качан болсо азаптуушу көрөт. Саша, сенин ден соолугуң начар. Мен комитеттен мага бул ишти тапшырууну өтүнөм. О, Ташболот коркунучтуу киши. Ал ашкан куун эме, дагы башка эле табат. Революционерлер бул маселе тууралуу өздөрүнчө узакка дейре кеңешишти. Ташболоттун өмүрү жөнүндө ар кандай ой, нечен кызык талаштар булардын арасында кызыды. Анын бетин ачууга булардын кимиси болсун дилгир. Булардын ар кимиси өз баштарынан корккондуктан акылдашууну мынча созуп жаткан жерлери жок. О, буга окшогон ишке кишинин кишисин тандоо оңой эмес да. Ташболот кишинин этин жегенден кайра тартпас. Ал кутулуп кетсе келечек кандай болот? Булар келечек жөнүндө терең ойлонушту. Жалындын өз учурунда жалбырттаганы өздөрүнө дем болоруна көздөрү жетет. Желдеттер жетелеп кеткен Ташболоттун келер маалына аз калды. Ажалдын ээси, таалайсыздыктын жардамчысы, эркиндиктин болушуна кас кишилерче кол кабышкылган кара ниет менен кармашууну дагы эле баягы большевик Табалды Жуке уулуну тапшырууну жолдоштору туура табышты. Талайдан бери жедеп шайы уогон Ташболотту надзиратель кайдадыр бир жакка айдап кеткен. Кезек-кезек ошол күнөөкөрдү суракка чакырышчу. Бирок чын төгүнүн ким билет. Амандык уулу кабагын карыш салып, көптөн кийин камерага кайта келип, төрөлөрдү жерден алып жерге, көрдөн алып көргө уруп, тилдеп сөгүнүп кутургандай оолуга баштады. Берки күнөөкөрлөр билмексем болуп ага көңүл бурбай койгондо, эпчил неме Табалдыга жан тартымыш болуп шыбырады. Тууган, бул заманда ар ким өз кара жанын куткаруу үчүн ойлонуп, аракет кылбаса болор эмес. Күнөөкөрлөрдүн арасында ар кыл адамдар бар көрүндү. Ошолордун улукка каршы үгү таратып жүргөндөрүн төрөлөр сезип калышыптыр. Сен экөөбүз тең жети суунун кулунубуз го. Мен кантип эле сага карасанайын? Кош, кантсек дейсиң? Деп сурады Табалды ага шек алдырбай. Ташболот жанын сабап Табалдыны имермек болду. Мен сага иштин четин чыгардым го. Эгер экөөбүз биримдик болсок, улуктар ошону эске алышып, экөөбүздүн күнөөбүздү жеңилдетишет. Калп айтсам жакшылык көрбөйүн, ишенсең. Кантип? Ташболот жанын сабап келди. Табалдыны боюна тартып имерди. Берки күнөөкөрлөр билмексен болушту. Ушу түрмөдө падыша өкмөтүнө нааразы, бузук кишилер бар деп, кээ бирөөлөрдүн үстүнөн тымызын шыбыш берсек, анан ар жагын араң турган улуктар өздөрү билишет. Ушундай кезде ар ким өз жанын багат. Мына ошондо падышага жан дили менен берилген кишилер дешет да экөөбүздү бошотот. Кадырың жан болсун, ошентишери бышык. Мындай кыйынчылык башка түшкөндө кимди ким аямак эле? Табалды бир борум, сен тил алсаң, сен да бир шорду көрүнөсүң. Берегилерден жазган багын, биздин тилди булар билишпейт. Табалды аны кантер экен дегенсип ойлонмуш болду. Ташболот тим эле анын ичи койнуна кирип эпилдейт. Тым-тырс боло түшкөндө ал акылдашкан кишисине астыртан күлүмсүрөйт. Кайра алек сааттын ичинде ал санаа чегип, алдан эче түрмөктөлгөн ойго түшө калды. Демек, жазыгы жок бирөөгө жала жаап, өз башыбызды куткарсак дейсизби? Деп Табалды акырын акылдашкандай сылык тиктегенде, Ташболот жымдей түшүп эт бетинен кетти. Кутулууга андан бөлөк эч кандай арга жок.
Жакында саясий жагынан шектүү кишилер алыскы Сибирге сүргүнгө жөнөтүлөт имиш. Ошондон мурда өз башыбызды бошотуунун камын көрбөсөк, кара көз кашайып, ошолордун капшабы менен кетебиз. Ачыгың айт, жан кулактын учунда. Ташболот мырза, мен 1-2 күнгө өз кабыргама кеңешейин. Булар шек алышат. Эми сөздү токтотолу, менден оолак болгун, деди Табалды ага. Болуптур, жакшылап ойлон. Куда кааласа кечиктирбесмин, деди Табалды. Сөз кан буугандай токтолду. Табалдынын ага абдан ачуусу келди. Бирок анткенин тиги кеңешкен кишисине шек алдырган жок. Өзүнчө мындай ойго түштү. Өзү адам сыяктанса да, карачаар жылан. Ой шумой. Ошол учурда Ташболоттун жанында отурган Филипенко анын түрүнө алдытан көз чаптырып, ага мындай сын берди. Сырткы көрүнүшү дурус көрүнгөн менен ичи толгон арамдык. Жапайы каман. Митаамдыгы түлкүдөй неме го. Эгер бул андай киши болбогондо, мырзалар муну машкедей шимшитип ээрчитмекчи эмес эле. Төрөлөрдүн тырмакча ичинде куйругунун тике маңдай жагында турган иликен. Бу күнөкөр эмес эле, көрсө саясий туткундарды бышырып жемекке келген мите тура, деп ичинен ойлонуп турса, Егорыч бақан оозду көргүсү келбей тескери карап, ушуга окшогон адам сымактанган айвандар революцияга берилген адамдарды башкесерлерге кармап берип семирет, деп ичинен ызырынат. Ушул учурда Ташболот санаасы менен байып, убайым менен самандай өңү саргайып энтигет. Саясий күнөөкөрлөрдүн бетин ачып, төрөлөргө далилдеп берсе, бу шумдун чөнтөгү акчага, чеңгели алтын күмүшкө толмок эле. Эми мөөрөйү үстөн болуп, иши оңунан чыгаарына ал бир туруп үмүттөнсө, бир туруп алдагандай болор экен деп үмүтсүздөнөт. Мунун оюнча кеп жалгыз гана күнөөкөр Табалдыда калды. Ушул айнып калабы деп Ташболоттун азыр ичи уйгу-туйгу. Көөдөнү туз куйгандай ачышып, денеси от менен жалын. Ал дагы кандай арга табарын билбей, башы маң болуп мүңкүрөп калды. Өз ичинен же башым кетет, же буларды жутам деген ойдо. Күнөөкөрлөр күн кечтеп калганын темир эшиктин тешигинен билишти. Бир окумда сакчы эшиктин алдына келип, өзүнчө бирдеме деп күбүрөдү. Аңгыча камерадагы күнөөкөрлөргө ачкычтардын шыңгыраганы угулду. Темир эшик шарт ачылганда, «Эй, шайтан баскылар, тез учкан бойдон чыккыла», деди сакчы олураңдап. Араң турушкан күнөөкөрлөр камерадан чууруп чыгышып, короодо денелерин сергитип ары бери басышты. Күн суук эле. Ташболот каадасынча чыйпылыктап ар кимге бир баратта ага бирдеме демиш болуп калжактайт. О, чиркин-ай, убакыттын тардыгын кара. Анын үстүнө учурда кыйын. 1 мүнөт зып этип өтө берсе, Ташболоттун чырагына май тамат. Ал мүдөөсүнө жетет. Так ошол маалда Климов менен Иликен түрмөнүн айванканасында акмалап турушкан эле. Алар ыгы келе калса, тигил Сашага жандош болушмакчы. Башкалардын ою да ошондой. Кимдир бирөө ар жакта оолагыраак турган Ташболотко кол булгады. Эч нерсе капарында жогал, мага сырларын айтышкан жатышат го деген үмүт менен билмексен боло, сүйлөшүмүш боло беришти. Ошол убакта Табалды тетиги жер жуткурду абайлап турган. Ал короодогу таштан билгизбей тандап ала койду. Короодо жүргөн күнөөкөрлөргө көз болгон надзиратель Никифоровду жазгырып, ага шек алдырбастан, Ташболотту кош колдоп урчуктуу таш менен чыкыйдан ары берип алды да, өзү жылт берип коридордун далдоосуна жашынды. «Өлтүрүштү!» деп Ташболот жанынын бардыгынча кыйкырып, айванканадан ар жакта турган желдетти көздөй ким урганын ага айтып калууга жанын үрөгөн бойдон тамтаңдап жүгүрдү. Көзү караңгылап, эс учунан ажыраганда гана ал тилге келбей, тумшугу менен жер сүздү. Ташболотту кайсы күнөөкөр сулатканын андан окчун турган надзиратель көрө албаса да шектене түштү. Түрмөдө ошол замат дүрбөлөң башталды. Абакты башкарган чоңдорго бул кабар тийгенде, алар каарланган бойдон келишти эле, мурдагыдан 5 бетер катуу кымгуут болду. «Дадашев Мамед! Дадашев!» дешип чоңдор анда-санда өңгөчүн тартып, ымжан жаны менен араң жаткан жүзү кара арамзаны тарткылашат.
Башкаруучулардын аттигинин ай эх деген өкүнүчтүү үндөрү бир топко дейре басылган жок. Алактап калган чоңдор түрмөнүн коросунда сергишип турушкан камактагыларды батыраак камерага кууп киргизүүгө буйрук беришти. Падышанын барктуу малайы жөнүндөгү кайгылуу суук кабар бу шаардагы чоңдорго ошол замат угулду. Мамет Дадаш уулу ким? Ал нагыз эзилген кедейген багалдардан чыкса, азаттыкка кол сунган кызыл балбандарга кантип эле жамандык издесин? Букаралар менен ак сөөктөрдүн кайнаса каны кайдан кошулсун? Маметтин атасы Дадаш ашкан чоң бай. Жер байлыгы, нефти ошонун колунда. Кулдарды кууратып, күңдөрдүн көзүнөн жаш аралаш кан агызган ырайымсыздын бири. Дадаш өмүр бою Букарага бутун тарткызып, бечарага белин чечкизген, ак падышасынын аманчылыгын бир күндө Кудайдан 3 мал зарлап тилеген Митайым залимдин так өзү. Мамет атасынын дөөлөтүнө сыйынып, жаш кезинен гимназияда окуган. Ал орус тилин суудай билет. Төрөлөр аны тергөө органдарына тилмеч кылып пайдаланып жүрүшкөн. Ал өзбек, тажик, казак, кыргыздардын неченин ак жерден жалаа менен карматкан. Анын көздөгөн максаты орус төрөлөрүнө жагып, акыры Жети суунун өрөөнүндөгү бир жерин колго алып, өзү ош жерге бийлик кылмакчы эле. Декабрь айынын суз тарткан көңүлсүз күндөрүнүн биринде Ташкент шаардык 1-полициялык бөлүмүнөн саясий күнөөкөр катарында Ташболот Амандык уулу деген жашыруун ат менен Баканооз түрмөгө жиберилген. Ага тагылган милдет бул болчу: түрмөдөгү саясий күнөөкөрлөрдүн Ташкенттеги тобунун жана өнөр-жай ишканалары менен алардын кандайча байланышы баарын толук бышыктоо. Шаардагы жумушчу кыймылынын жана партиялык тобунун жетекчилеринен дагы кимдер кармалбай жашырынып жүргөнүн ачык билүү жана саясий күнөөкөрлөр түрмөдө бийликке каршы кандайча тескери үгүттөрдү жүргүзүшкөндөрүн билип чыгуу менен бирге, ошо түрмөдөгү туткундар өздөрүнчө эмнелер жөнүндө сүйлөшкөнүн даана аныктоо маселеси Мамет Дадаш уулуна тагылган. Экинчи бөлүмдүн соңу.